Алар митинг кылып чыкса, сиз чыгып туруп антимитинг кылбадыңызбы? Анан баягы Элмырза Сатыбалдиевдин дагы үйүн коомчулукка айтып салдыңыз. Кызмат ордуңуз, этика жагын бузуп алган жокмун деп ойлобойсузбу? Эми менин оюм боюнча, жеке оюм боюнча, ар бир нерсенин өзүнүн аты менен айтыш керек. Кандай маселе болбосо дагы, атын айтыш керек. Муну биздин коомчулугубуз билишибиз керек. Эгер муну жаап жашыра берсек, анда мындай нерселер кайталана берет. Ошол эле мисалга алсак, жанакы гаражный кооперативдердин митинги боюнча. Эми гаражный кооперативдер кайсы жылы түзүлүп, экөөбүз жок кезде түзүлгөн нерсе болчу. Биз айтып атабыз, хорошо. Мамлекеттин боюнча мындай маселе жок болгон. Ошол чыгып туруп антимитинг жасоо идеясы каяктан пайда болду деген суроо да. Бул баягы автоматический реакция кетти да, чынын айтканда. Мага мындай да, ар бир нерсени өзүн салыштыруу жол болуш керек. Ошол себептен жана айтып аткан жерим, ошол эле жерден канча деген мугалимдин, канча деген пенсионердин баягы акчасын биз чогултууга үлгүрмөкпүз канча жылдан бери, 30 жылдан бери. Бул жөн эле бир 10 миллион эмес, бул миллиард сомго чейин чыгып кетчү маселе, миллиарддаган сомдордун маселеси. Ошол себептен биз анын бетин айтышыбыз керекпиз. Мыйзамсызбы, мыйзамсыз деп айтышыбыз керекпиз. Ошол себептен жанагындай эми антимитинг эмес бул болгону. Ошол жактан мен громкоговорительге айтканым, бул договорду түзгүлө деген нерсе. Бул никоим образом митинг эмес. Бул биздин болгон жанакы жумушубуздун аткарылышын гана талап кылып атабыз. Биз айтып атабыз, албайбыз, болгону акчасын төлөп бергиле, болду. Ошол эле нерсе айтылган нерсе болчу. Анан аны антимитинг деп биздин кээ бир жарандарыбыз кичине баягы формулировкасын которуп койгон нерсе. Антимитинг гана эмес, депутат Дастан Бекешев мырк дегендей кылып да сөз айтпадыбы, өтө катуу сөздөр айтылды да. Анан эмне деген жүрүм турум бул дегендей кылыпчы. Ведет себя как мырк какой-то, стоит, с ними митингует. Дастан Бекешев эми ал өзүнүн, ал жеке ою. Мен ага эч кандай көңүл да бургум да келбейт. Аны, ал киши менен да, чынын айтканда, мен сүйлөшкүм да келбейт, ачыгын айтыш керек. Ал киши эми ал турган басканын өзүн сүрөткө тартып, өзүн баягы пиар кылганга эле аракет кылган кишилер деп эсептейм. Мен ага эч кандай личный же бир жеке бир мамилем дагы жок. Эми ал өзү айтты, эми ал өз сөзүнө өзү жооп берсин.